Биздин ошол Манаска келүү максатыбыз ошол жаштарды ошол ачык өкмөт куруу инициативасына мындай активдүү катышууга багытталган. Ошол биринчиден, ар бир жаран, студент ошол ачык өкмөт куруу боюнча инициативаны веб сайт аркылуу берсе болот, OGP kg деген веб сайттан же мисалы үчүн бүгүнкү күнү ошол 18 милдеттенме аткарылып жатат ошо мамлекеттик органдар тарабынан. Ар бир ошол милдеттенме боюнча ошол жаштар мындай кийилишип дегендей, чогуу иштешүүгө, мындай көмөк көрсөткөнгө даярбыз да, ошол максатыбыз.